Садырбек Турдубек уулу түндө калем кармайт, күндүз комуз кармап биз менен айтышат. Аны менен катарлаш келген Тынчтык Эсенбай уулу деген жигитибиз бар. Экөөбүз жакшынакай айтышып көрсөтсүн. Сиздердин колдооңуздарга жараша айтышып көрсөт. Сүрөп тургандай андан алакандын уралы. Астыңарга чыгышты бул алып тооктун тукумуңа мен ат башынын кыралы. Бизге чейин айтышкан өзүңөр күбө болгондой мында бал челек менен бир ары. Эми бал челекти кашка акшабай байке башка тема куралы. Өткөндө мына чоң жолдо кез келген элем айтышта Жеңишбек деген чоңдорго. Устатым менен айтышып анда батканмын убай ойлорго. Ошондо жекемдин мына ордундан уйпалап эле коймокмун могу тынычтык акын болгондо. Айтышка келин келделең, ак батаңды берделең. Акындын алпы жеңиштин андан айтышта мен да жеңделем. Бүгүн тике келип калыптыр мындан тартынмак элем эмнеден. Бул коңустормонун баласын комкоро турар өңдөнөм. Ой, алптооктун тукуму, ата алдашпай сен мага калыңча болгун жөн жөжөм. Канчакынды жеңбегин, канчакынды кыйратпак алкыңды молгун эрмеги. Бүгүн тынычтыкты жеңем деп казыр терип өттүң термене. Тынычтыкка чыкканда тынбай чекең тердеди. Ой, Жеңишбек устатты жеңсең да, желмогуз болуп келсең да, баары бир жеңе албайсың сен мени. Анда алым сабакты кылалы, сакем айтыштым болсун кызыгы. Башыңа кондур кутуму, Барысбек хандын тукуму. Бишкектей калаңа кондур кутуму, кан Манастын тукуму. Ой, ошондой алыптардын кыргыз тукуму мына айтышка келген учуру. Анда сөйлөп түйрөк сүйлөйлү, сөздөрдүн айтпай жупуну. Сакем окурман ойчул акыным, бул олияларга жакыным. Ой, мактай бербе тикебай, көп кетпейин акырын. Күлүктү мактап сүрөсөң, күчөтөт экен басыгын. Мактаганыңдын себебин маал катпай айтчың ачыгын. Бек мактасам болбойсуң, берейинби катыгын. Акындар такыр бербестир азыр садырлардын катыгын, атаны окуй катыгын. Атың садыр болсо элең, айгүл болбойт таң ашыгын. Ырас айгүлдөй болгон жеңебиз, хандыкка сүрөп алыптыр ал садырдай болгон асылын. Хан кылсын сакем сени да ошо каалап алган катыным. Ой, аял саамакын окшойсуң, аял деп ырдап көп айттың. Айтпадың ойдун чачыгын. Бай. Байбичеме негедир баш ийип бара жатырым. Ого, баш ийип, мында кашайып калдыңбы, подкаблучник аталып? Энесин сыйлайм баламдын, мен эсимден кетпейм масайып. Аялын сыйлайм деп жүрүп, бир кезден айдалып кеткен акайып. Аялдык эмес, чынында анын аңга салган танайып. Азырда падышаларды жандаган андай пахтакорлордон жададык. Ообам, ошол пахтакорлорум дали бар, бирок падыша жатат камалып. Алар кээде пахта коем деп жатып адашып калып, байкабай стекловата жаап алып. Пахта таппай калганда жүн кое коем деп атып, кээси жүргөндөр бар таланып. Эми жүн пахтанын айтпастан башка темадан алалык. Айтылбай тема калбасын, атаны эске салалы. О, дүкең аял деп ырдап жаттыңыз, кайра бери шаштыңыз. Ушунча эле чамаңыз, атагым өтө качтыңыз. Ой, ата энени бирдей сыйлайлык, ачылсын таалай бактыбыз. Ата энени сыйла деп айткан ак пайгамбар жакшыбыз. Ой, сиз алдыгы түрүңүз менен байеке пайгамбарды деле унтасынын астынан чыкса жакшыбыз. Адеттен илим кайттыңыз, ак жолдо жүргөн агага ак жерден жада жаптыңыз. Аты жыты белгисиз алыбызды кайдан таптыңыз? Анын асмандан алып айтпадым, экинчи аял алам деп өткөндө Фейсбукка жаздыңыз. Ооба, Фейсбукка жазганда элге жарыялап салыптыр жана Баян деген башчыбыз. Анан тең Алтайдан алып келмейлиби деп айтат Асылбек деген катчыбыз. О, бу тикем ак жүрөк аруу адамда мындайлар астыр заманда. Өзгөчө сүйүнүп алган турбайбы дайым деп аял алаарга. Ишенбеш керек эч качан тигин Асылбек менен Баянга. О, байке, тоодой баркыңыз, топтолуп турат даңкыңыз, көп эле аял алам деп көкүрөктө тартыңыз. Катын алам деп жатсаң, кастинг берет өткөрүп, биздин Шаки байкебизге айтыңыз. Анан чоңдордун бойдок кыздарын чогултуп Шакин жүрбөсүн. Кастингден өткөн ар бир кыз кантип мени сүйбөсүн. Кастингден өтпөй калганы баары кайрасага тийбесин. Ашкандан ону келсе даң аларды такыр албайын. Алганым жапыр сүйүмдөң ага сүйүүң арнайын. Көп катын алам деп жүрүп, байден өзү менен арыкмын, көтөрүм болуп калбайын. Эң эми бактылуу кылсын алганың, барбырап жаша, дайыма бакыты болсун Алланын. Анда мен аттым башым бурайын, ат башыдан улайын, нар төөнүн башым бурайын, нарындан кептиң улайын. Күзүндө көчүп бардың нарынга, көркөмү сонун айылга, ал жайыңды сурайын, келинчегиң Таластан, Таластын кызы көндүбү, так өзүңдөн угайын. Же буурчактан тамак жей албай буулуккан жокпу жубайың. Негизи ак бейилсиң, аныксың, арттагы муунга тарыксың, нарынга Асан устастын жанына сен акылдаш болуп барыпсың. Кызматты кылсаң жарыксың, келечек үчүн тарыксың. Кемеңгер устаз жанына кеңешчи болуп барыпсың. Туура жол агартуучулук, Турдакун жолун табыпсың. Турдубек уулу Кадырбек, Турдакун Усубалиевди эми туусун көтөргүн калыптын. Ызгар суугун нарындын, ыр китеп кылып жаздыңбы? Кичинесине чоңуна китеп оку деп айттыңбы? Көп балдарын нарындын, көп окуганга тарттыңбы? Сонунго китеп дүкөнүн так. Бишкектин ортосуна качты элең, эми Нарынга дагы качтыңбы? Токтосун акын айткандай, окубаган байлар көп, айта берсең арман көп, азыр бир менюдан башканы. Ошол адам акын айткандай, азыр караңгылык каптады. Нарынга бардым атайын аттуу дүкөн ачканы. Анда дагы жаңырар акылмандардын саптары. Анткени китеп дүкөндө адамдын бардыгы дастаны. Жаркын болбой көргөнү, жакшы кетти бакканы, Нарындын мына таразы, тартуу эл анда карачы. Качанда болсоң ар дайым билимде экен адамы. Анан байке мындай кеп айтат: ырас алганы менен Таластан таластык кызга жанашкан, экөөбүздү кошуптур эгиз кылып жараткан. Ал болот чындап уксаңыз Таластын мөлмөл жалжалы. Арманы деле болбодуң ат башыга барганы. Төө бурчактын ордуна келиниңиз төө тоо бурчакты тандады. Негизи ат башыга баргандын асти болбостур такыр арманы. Анан Мамбет Асан деп айтат, айтайын андагыр менен Мамбет Асан казыны. Андай ас болуп туран алаңдан адамдардын асылы. Качанда болсо калк үчүн коюлуп жүрөт басылы. Эң ашык өтөр ал ар дайым далайгырдын ашууну. Жакында калем деп ачтың окуу жай, максат кылды дагы да чоң академиялардын ачууну. Эл алкыбызда бар болсун азыркынын ошондой эшен алы касыбы. Сабак деп баштадың, бирок аягын созуп таштадың. Антсе дагы эл эмес, мында кырга тойсун, көөдөнү такыр болбой ач карын. Мына аталардын ырдайбыз, аталар деп ырдасак алты күнү тынбайбыз. Анткени атаң энени эки дүйнө сыйлайбыз. Мына бүгүн келген атаңдар, жанындагы апаңдар, баарысында беринжи бизге деген батаңдар. Тамыры, ай энеси болсо жарыгы, эгене менен атанын эч качан бүтпөс кадыры. Андан эле тааныңырдаңыз, ошо түкен көөдөнүндө болсо дагыры. Эми түке баштан аяк салып бер, далай-далай асыл сөз, бөктөрүп мында кабып бер. Анда түкенди сүрөп алгыла, ошоң алаканды чабып бер. Халыктай белес ашкыны, казалдын түрүн жаскынын. Кыргыздын бардык жерине буйруса кыдырып дүкөн ачкыны. Эми балдарга тегиз караган, барына сааты жараган. Баласы кылган жакшы ишти, басса турса баалаган, баласы састы болосо, байкушум деп аяган, алсыраган баласын ар качан жөлөп таяган, акалык мээрим көргүзүп, ар качан бакыт каалаган, кайраты тобой бек болгон, караны бийик чеп болгон, саламатсынын жоготпой, сүйлөсө сөзү эп болгон, туруштук берип баарына тек атынан кеп болгон, негизи уруңдун түбү акаңдан, улуттун түбү атаңдан, апанын аты аталбай, атанын аты аталган, урууда эркек жок болсоң, ал уру чийлет экен катардан. Анткени негирге чыкса кыз, негирден алсаң аялды, өңү негирге окшошсо дагы бирок. Кыргыз болот балдарың, негирге тийсе кыздарың. Анда өңү кыргыз болсо да, бирок негир болот балдарың. Ой, мынакей тектүү бала болгонуң, жети атаңды билгениң, жети атаңды билбесең, жетесиз болуп калганың. Мынакей ушундай мыйзам турбайбы бул улуулугу Алланын. Байкап карап олтурсак, уруунун болот атасы, улуттун болот атасы. Улукман Бакай атабыз, улуткан атаң аталып, азыр унутулбай келет батасы. Ал эми кемеңгер Бакы Кошой атабыз, эй, кыргызга кылган кызматы мынакей кыпындай жок катасы. Ошол Кошой ата сыяктуу калк атасы көбөйсүн, Бакай ата сыяктуу нарк атасы көбөйсүн. Жусуп Төрөкул Касымды калкым журт атасы деп билерсиң. Каарыбыз болуп кадырлуу, калкыбыз шанга бөлөнсүн. Ак бата берип баталар, ак бата берип аталар, Ала Тоо шанга бөлөнсүн.